Биз деле убагында бир комнатада жашаганбыз. Азыр чыккандан кийин мен интервью берем, бир сыйра карап коелу, макулбу? Экинчи этаждан баштайлыбы? Я. Мынабу бир бөлмөсү, мына кирүү эшик, могул жерде туалет, ванна, могул жери кухня, мынакей 30 квадрат, 25 квадрат спальный. Мен ойлоп атам, жетет пока чы. Мындан ашыкчасы ашыкча. Жаш семьяга жетет. Жаш семьяга жетет. Биз деле убагында бир комнатада жашаганбыз. Жалпы 28 квартира. Жалпы, Айша, кандайсың? Кандай, кызым, жакшыбы? Эмне, учурашкың келбей атат? Жакшы. Биякта үч комната экен, эки комната. Эки баласы. Эки как раз ошолорго беребиз. Макулбу? Ошолорго беребиз. Мынакей. Как раз мынакей эмеси, бул спальня, бул кухня, бул гостевой. Гостевой, мына туалет, ванна. Как раз жанагы үйлөнгөн эки балалууга беребиз. О, эки баланын экөөнүн беребиз. Муну алып кой.